Мына төрүнү сайып берели. Теги жок, жиби жок, мына элдин алдына таштап беребиз. Кайра КамАЗга алып келесиңер, төөнү аласыңар. Эч кандай тууган урук ояк бияк билиш, тааныш билиш кылбайбыз. Таза сайып беребиз, билесиздер. Кеп болгондор, аттарыңардын белин тартып даярдангыла. Тегиңерди унутпагыла. 10 минут. Мына эң акыркы чоң сорун. Айда чагылган менен курстан. Ассаламу алейкум. Чагылган менен курстан, азамат. Жана катталуучулары, Кара Баргы уруусунун Чагылган, аламан чагылган. алып берүүнү улантабыз. Бүгүн кечке түз эфирден алып бердик жана бөлүп бөлүп дагы тартып каналдарга жүктөп атабыз. Кара Баргы уруусу Ош областына караштуу Кара-Кулжа районунда. Мына азыр кезектеги жылда өтүүчү башкы сорун төө, жабдыктуу тайлар жана акчалай сыйлык тараптан көп болду. Аба ырайынын кургак болуп тургандыгы дагы улакчылардын коопсуздугуна жакшы таасир тийгизет. Одар, курстан одар жерге. Курстан одар бер. Кара Баргы улак көкбөрү федерациясынын президенти Курстан ага Курстан КамАЗдын тушуна одар бер. Курстан талга. алып чыгып, жерге таштап берип жатат. Азыр бүгүн Чагылган, чагылган менен курстан. негизги сорун бул төөгө таштайт. Ким Чагылган жаныбар, чагылган. Улак таза өтүп жатат жана сорундар таза берилүүдө. Канаты бар десең, канаты жоктой, канаты жок десең, канаты бардай. Бербейт. Чагылган, чагылган. Уюштуруучулардын мээнети. Канаты бар десең, канаты жоктой, канаты жок десең, канаты бардай жигит чагылган. Жакшы, жогорку деңгээлде болду деп эсептейбиз, ошондуктан улак Курстан жерге одар бер. КамАЗдын тушуна одар талы, мына көрөлү. Султан ака өдөйт, өдөйт. Жогору жака дейт, жогору жака. Чаң эле болбосо, баягы Одар, одар, курстан, одар. Одар жерге. Жер суу болсо Болду, кетти. Таза алып келген палванга. Төө. Жыгылуу Таза алып кел, төө. алуу дагы көп кездешет. Андыктан аба ырайынын кургакчылыгы мына ушул коопсуздукту жоюуда. Азыр улак ортого ташталды. Кийин КамАЗга алып келсе, төө ошол. А! Курстан кел. Курстан, өзүң келип ал. Курстан. Жумаш. Адил. Курстан кел. Нура. Курстан, өзүң келип ал. Курстан. Жерден таза алып, КамАЗга таза алып келген палванга төө. Курстан. Кел. Курстан, каалоо тилек айт. Кыргыздын чыгаан уулу, Кара Баргы коомунун президенти, мыкты инсан Курстанга чыгып. Курстан, чагылган көз тийбесин, кел. Каалоо тилегиңди айт. Чагылган менен Курстан, сендей март, берешен, чыгаан инсандар биздин элде журтта көп болсун, досум. Батаңы бер. Рахмат, досум, сен дагы мына саардан бери үнүң өчпөй эмне жерде жакшы бакылдап жүрө бер. Эми мына биздин Руслан, мына бүгүн былтыр ниет кылып ушул маалда улакты алдың эле, мына биздин традиция болуп калган Кара Баргы коомунун улагын. Илайым, Руслан, ойлогон ой максатыңа жет. Бала чакаңдын убайын көр. Ушу жаман болсо, ушу палвандардай болсун. Өнөр өркүндөп, кыргыздын туусун бийик көтөргөн жигиттер болуп жүрө берсин. Омин, Аллаху акбар. Анан экинчиси, мына тайтың туугандар, бүгүн Аллага миң мартаба шүгүр. Аябай жакшы улак берип атасыңар. Бар жогун таза сайып. Будан кийин да кийинки муундарга, кийинки немелерге, адамдар, элдерге үлгү болуп, илайым ушундай улактарды берип жүрө бергиле. Мына уюштуруу тобуна Жаныш, Жумаш, Сулайман, ойлогон ой максатыңарга жеткиле. Эки дүйнө бактылуу болгула. Кыргыздын туусун бийик көтөргөн силер да чыгаан жигиттерден болуп жүрө бергиле. Омин, Аллаху акбар. Руслан, Руслан, Кудайым тапканыңа береке берсин. Тууган, тынч бол. Рахмат, досум, рахмат, досум. Сендер берешен жигит, омин. Руслан, Кудайым берекелүү өмүр берсин. Омин. Омин. Чоң рахмат. Омин. Курстан, аман бол. Айтып кетүүчү нерсе. Рахмат. Омин. Курстан, сендей март жигиттер көп болсун. Тапканың Кудай береке берсин. Сенен мыкты улдар, сенен өсүп чыга берсин. Омин, үй бүлөм. Рахмат, досум. Абийир берсин Кудай. Рахмат, чоң рахмат, досум. Сайып берип берет. Көңдүктүү капчыгайлык туугандар, сатуулуу эшей туугандар, взносуңарды алып келип келе туугандар, көңдүктүү капчыгайлык туугандар, жерден таза алып келген палванга Жумай ака чакырып атат, келип туруп. Жумай ака, Жумай ака, Муса ака, келип туруңуздар. Жумай ака, КамАЗга келиң, Жумай ака. Бата бересиз. Биз менен бирге отуруңуздар. Азыр негизги сорун төөнү ким аларын көрөбүз. Батпайсың, каяка барасың? Сүйлөйүнчү микрофон. Микрофонго барсаңыз, ана жакта нак КамАЗда. Мына эми тайтынан келген, сүттүн курда келген азаматтар. Нар жакта турат, бар ошака. Аркы КамАЗга чыгың. Кайсы? Башка маршрутка түшүп алдыңыз. Туугандар, мамиле кылып таза алып келип, туу алыңыздар. Адилет! Сайдан Ташболот, трибунага келип ал. КамАЗ Негаз Ташболот. Болду, берди, бүт. Тарт. Улак бүттү. Тегелеп кой нары. Негизги сорунду дагы Таштанбек палван алып кетти. Негизги сорун төө. Ташчы палван. Туугандар, жабдыктуу атты дагы. Видео паузада турган болсо, туугандар. Улак аябай көпкө жерде жатты. Ушундай мыкты жигиттер бар болсун. Акыры Бауырдун көбөт менен. Бауыр каянда курстан? Кашкар кыштактан, Кара суудан, э? Кашкар кыштактан келген бауырдун көбөтү менен Ташы Замирбек ака ушундай уулдарды насип кылып койгон экен. Замирбек акага бир кол чаап коелачы. Мына ака, илгери бир ата айткан экен баласын. Сен өзүңөн дагы мыкты уул тарбиялап чыгарсаң, мына ошондо бактылуусуң деп. Замирбек ака, сиз бактылуусуз ака. Мына шүгүр кылыш керек. Эми сөздү Ташы сүйлөбөйт, Замирбек ака сүйлөйт. Кел, Замирбек ака. Ташыдай улуктай мыкты уулдун атасы Замирбек ака. Келе, туугандар. Мына майлыга атып Замирбек ака. Ассалому алейкум. Алыстан жакындан келген меймандар. Курстан, Кудайга шүгүр эми өзүң жаш болсоң дагы, Кудайга шүгүр ушу жалпы үч баргыда укам сака болуп турасың укам ушу. Түшкөн коногон болсо сакат тутейт деп укам ушу. Силерге окшогон үч баргыдан уулдар чыга берсин укам, өзү окшогон чыган жигиттер. Ушуну баарын башын уюштуруп, мына Кудайга шүгүр, не только эле бүгүнкү төө эмес укам. Мындай төөдөн канчаны сайып жүрөсүң, Кудайга шүгүр. Кемиген жоксуң. Керек болсо, республикадан берки мага окшогон баш көтөргөн эски ветеран эмелерге 20ден тай берип деле камыган жоксуң, укам. Үй бүлөңдө тынччылык болсун, бактылуу бол, укам, ушу ден соолугуң берсин. Ушу мына той берген Шөкө агайдын балдарына, жалпы мынабу кара баргы туугандарга, тайттын туугандарыма, ушу кайын журтка ушу өмүрүң өтө берсин. Жалпы мына жума ушул жерде балдар кызмат кылып жүрөсүңөр, энен Жаныш, мына эменин балдары Сулайман, Адел, укам, ушу жалпы ошо кара баргы туугандар, ушу кызмат кылган балдар, бүгүн конок бага турган балдар, үй бүлөңөрдө тынччылык болсун, ден соолук болсун. Силер ушундай жети уруда бет алып жүрө бергиле, өмүрү берсин, бактылуу. Бүгүн киши караңарды мейманыңар жакшы узатып алгыла. Омин. Аллаху тойго той болсун, балдар. Мусака, мына той ээлеринин атынан Мусака бата берсин, омин. Рахмат, туугандар, урматтуу улагыч кооздору. Мына бүгүн, кудай кааласа, күн дагы салкын болуп өтө ысыбай, сиздердин пейилиңиздердин жакшылыгы ушу дагы. Алла Тааланын ушундай жакшынакай бергени ушу баардыгыңыздардын бүгүнкү келип катышып, жакшынакай оюн көрсөтүп бергениңиздерге биз туугандардын атынан чоң ыраазычылык билгизип, таазим кылабыз. Баарыңыздар аман болуңуздар. Курсан энем, сага дагы, кудай кааласа, ушундай жакшы самалты улантып, мына Замирбек Аяш уулубузга чоң рахмат, акыркы мааракени келип өзү бүтүрүп атат. Баардыгыңыздар аман болуңуздар, кийинки улак чапканга чейин сак саламатта болуңуздар. Дайыма сиздерди жакшылык болуп, жакшылык жылоолоп жүрсүн. Өркүнүңүздөр өсө берсин. Улакты ушинтип чаап жүрө бериңиздер. Бул кыргыздын жакшынакай улуттук оюну. Баарыңыздарды көрүп, ушунчалык биз төбөбүз көккө жетип сүйүнүп атабыз. Баарыңыздар аман болуңуздар.